эң биринчи эреже ар бир эмоция керек, ар бир эмоция пайдалуу. Эмоциялар бул денеде жашайт. Сезимдер болсо жан дүйнөдө жашайт деп айтабыз. Учтуу предметтерди алып саят. Бул эмнеден пайда болот? Анткени ички дүйнөдөгү эмоцияларды булар көтөрө албайт. Мени эч ким жакшы көрбөйт, мени эч ким баалабайт, мени эч ким сүйбөйт. Анан кийин көбүнчө проекциялар коллегаларына кетет, партнерлоруна кетет, коомго кетет. Эне деген ачууланып, балага кыйкырып жиберип же чабып жиберип, анан кийин отуруп алып күнөө сезип, аябай жаман болот. Бул жерим оорусун, ушакка көңүлдү ушакка бурам. Мисалы үчүн, өстөрүн кесип баштайт, кээ бирлер өстөрүн катуу урат. Бир маалда сен кичинекейсиң, сен аны билбейсиң дейт. Бир туруп, сен чоңсуң, сен жоопкерчилигиң монча деп туруп толтура берип салат. Бул китеп сонун жазылган. Мондай именно алгоритмдер менен сүрөттөрү бар да. Эмне үчүн, мисалы үчүн кечке эле телефондо отура берер. Ата эне үчүн бул дагы абдан мындай татаал бир этап. Ооба. Бул жалгыз калбаш керек да. Өз убагында келип айтат: "Мен өспүрүм убагымда кантип мени чыдадыңар эле" депчи. Ошондой да пайда болот да. Кутман күнүңүздөр менен кайрадан эфирде эне күндөлүгү жана мен Салтанат Адылбек. Бул каналдын негизги максаты ата энелерге өспүрүм курактагы өзгөрүүлөр жана ушул мектеп курагындагы балдардын өнүгүүсүнө арналган маалыматтарды жеткирүү болуп саналат. Бүгүнкү биздин чыгарылыштын коногу психолог Наргиза Койлубаева. Саламатсызбы? Саламатчылык. Наргиза айым менен бүгүн биз абдан маанилүү кичинекей балдардын дагы өспүрүмдөрдүн да негизи эле баардык эле адамдарга эң маанилүү эмоционалдык интеллект деген темада баарлашмакчыбыз. Бул жакта дагы студиябызда турган оюнчуктар бекеринен келген жок. Бул ушул биз бүгүн сөз кыла турган эмоцияларды түшүнткөн "Головоломка" деген мультфильмден алынган каармандар. Алгач, Наргиза айым, ушул эмоция бизде көп учурда коомдо эмоция менен сезимди алмаштыруу байкалат да. Сезим деген кайсыл, эмоция кайсыл? Ошол туурасында бөлүштүрүп айтып берсеңиз. Чоң рахмат. Сезим менен эмоциянын айырылмашы эмеси мындай да. Эмоция бул кыска мүнөттө болот. Мисалы үчүн, мен азыр толкунданып жатам. Подкаст башталып атат. Анан кийин биз сүйлөп баштаганда башка эмоцияга айланып кетет. Сезим болсо бул узак мүнөттө жүргөн да сезим да. Мисалы үчүн биз сүйүү же бакыт сезим деп айтабыз да. Анан эң негизгиси эмоциялар бул денеде жашайт. Сезимдер болсо жан дүйнөдө жашайт деп айтабыз. Мисалы үчүн, эмне үчүн азыр көбүнчө айтат го психосоматика деп, эмоциялар чыкпай калса денеде калып калат деген сөз. Ошондуктан эмоциялар негизинен булар денеде жашаган эмоциялар да. Мисалы үчүн, кичинекей балдар менен ар кандай бир упражнение жасап жатканда биз ошо айтабыз да. Мисалы үчүн, сен кубанып жатканда эмоцияң кайсы жерде жашайт десең, ар бир бала ар кандай нерсени айтат да. Мисалы үчүн, кээ бир балдар айтат: "Ой, менин эмоциям ичимде кубат, бул ичимде турат" деп, бирөөсү айтат колумда деп, бирөөсү айтат көзүмдө деп. Чоң кишини да сурасак, чоң киши дагы ар кандай мындай денедеги ар кандай эмелерди айтат да. Ошол эң негизгиси. Ошо айырмасы. Эмне үчүн эмоционалдык интеллект көбүнчө эмоция менен иштейт. Эмоцияны башкарганга, эмоцияны идентификация кылган үчүн. Эң биринчи ушу кадам эмоционалдык интеллект өнүгүш үчүн бул эмоцияны биз сезиш керекпиз да. Мен азыр кандай эмоцияда болуп жатам деген. Мисалы үчүн, эң татаал суроо, мен жеке консультацияларды берем. Чоң кишилер келгенде дагы, өспүрүмдөр келгенде дагы, сен азыр эмне сезип жатасың деп сурасаң, көбүнчөлөр мындай өзүн жоготуп айта албайт да. Анан кийин же мындай жооп бергенде айтат: "Мен ойлонуп атам, мен азыр мондай деп ойлонуп атам". Мен жок, ойлогон эмес, азыр эмне сезип жатасың деп сурасаң, өзүн жоготуп айта албайт да, сезимдерди айта албайт. Анткени чын эле биздин коомда ошондой мынтип өнүгүп келген деп айтсам болот. Негизи
дүйнөдө ар бир өлкөнүн өзүнчө эмоционалдык коэффициенти бар деп айтып коет. Мисалы үчүн итальянецтерди азыр мисал келтирсем, бизде бир мындай картинка болот да, сразу эле. Итальянецтер аябай абдан мындай эмоционалдуу. Кыргыз кишилер, Кыргызстанда жашаган кишилер мындай эң мындай төмөн, жабырак, анан кийин эмоцияларын мындай жакшы биз көрсөтө албайт экенбиз да. Ошондой болот экен да. Негизи ушул эмоцияны тааный билүү адамга канчалык жашоосун жеңилдетет? Жакшы суроо. Эмоциональный интеллект өнүгүш үчүн бул мен эмоциональный интеллектти математика катары бул жерде өзүнүн алгоритмдери бар. Эмоциональный интеллектте. Мисалы үчүн биринчи кадам эмоциональный интеллектте бул эмоцияны таануу, эмоцияны сезип таануу. Анан кийин биз биринчи эмне болот? Биринчи бизде бир кандай ситуация болот, анан кийин эмоция пайда болот. Эмоциядан кийин эмкиси бул реакция болот. Реакциядан кийин анан кийин ой жүгүрүп баштайт да. Бул өзүнчө бир алгоритм. Ошо реакцияны өзгөрүш үчүн эмоцияны сезиш керек экен да, билиш керек экен да. Мен азыр мисалы үчүн ачууланып атам. Ошентип өзүңө сен идентификация кылганда эле эмоциянын мындай кандай десем, эмоциональный интеллектте өзүнчө балдар болот да. Мисалы үчүн мен азыр ачууланып атам, 5 балга ачууланып атам, 10 балга ачууланып атам. 10 балдык мындай шкала болот да. И 10 балл болгондо эмоция киши өзүн өзү кармалап албайт экен. Бул деген реакция. Бул сразу реакция жүгүрүп кетет да. Бул реакция психологияда паттерн деп айтылып койгон, кыргызчасын айтсак, бул адат сыяктуу болуп калат да. Мисалы үчүн мен ачууланганда кыкыра берем. Ошону жоюш үчүн эмоцияны биз ошо айтыш керек, өзүбүзгө мындай айтыш керек экенбиз да. Мен азыр ачууланып атам дегенде эле эмоцияң бир аз эмелеп. Анан кийин жана мен айтып кетпедимби, эмне үчүн эмоция денеде жашайт деп. Эмоцияны биз дене менен башкара алат экенбиз. Мисалы үчүн, сен аябай ачууланып атканда, балаңа кыйкыраарда сен башка бир мындай кыймыл жасаш керек экенсиң да. Мисалы үчүн, балаңа эң негизгиси ата энеси ачууланып атат, балага кыйкырайын деген малда, азыр мен башка комнатага чыгып кайра кирип келейин деп, башка комнатага чыгып кайра кирип келсе эле, бүттү ал эмоциясы ылдыйланат. Ошо бир 2-3 секунд эле. 2-3 секунд эле да. Кичинекей балдарды дагы, мисалы үчүн, көбүнчө ата энелер айтат, балам, кичинекей балдарым аябай истерика болуп атат, билбейм эмне кылам деп. Кичинекей баланын жардам бериш үчүн, ага эмоцияларын башкаранга, ошо денеси менен немеш керек да. 3 жашка чейин обычно айтат, отвлекать этиш керек да, башка бирдемелерден деп. 3 жаштан кийин суу ичесиңби, жүр бетиңди жууп келелик, жүрсөң башка комнатага чыгып сүйлөшөлүк дегенде, ошо баланын эмоциясы түшкөндө, ошондо биздин жанакы акыл иштеп баштайт экен да. Анткени эмоционалдык интеллект жанакы мозгду тартканда көрөбүз го, бир бети IQ деп коебуз, жанакы интеллект үчүн, экинчи бети жанакы сезимдер үчүн деп айтып коебуз. Ошо сезимдер катуу иштеп баштаганда, жана мен айтып кетпедимби, шкалада 8, 9, 10 балл болгондо интеллект иштебей калат экен. Бул бир китепте бир аябай жакшы мисал келтирген да. Бул эмоциональный интеллект жөнүндө бир китеп, аябай чоң китеп. Ошол жерде айтылат да, бул окуя Америкада болгон окуя да. Анан кийин бир өспүрүм кызы бар экен, 14 жашта, Матильда деген. Өзү болсо профессор экен, университетте иштеген. Анан кийин бир күнү Матильда ата энеси бир жака конокко кетебиз деп, Матильда болсо мен досума кетем, ошол жакта түнөйм деп, ошентип сүйлөшүптүр, бирок Матильда барбай калыптыр, үйүнө эле калып калыптыр. Анан эртеси күнү ата энеси келгенде, Матильда буларга сюрприз жасайм деп, жанакы үйүндө, 2 этаж үйүндөгү бир чуланга жашынып алат экен да. Анан папасы үйгө киргенде эле жанакы эмелерди угуп баштайт. Ар кандай, мындай, да. Анан кийин сразу эле ойлонот да, үйгө уруу кирди окшойт деп. Анан кийин Америкада билесиңер, жанакы пистолеттерди колдонот, анан кийин кой, мен өзүмдү коргоо үчүн жана пистолетин алып алат экен. Анан киргенде эле Матильда пух деп атасын жанакы сюрприз кылайын деп пух дегенде, ал атып жүрөт Матильданы.
Матильда өлүп калат. Бул ошол окуяны жанакы автор, китептин автору жазып берет да, канчалык сен интеллегиң деңгээлде болсо, мынакей бул профессор деп айтып берип атам, биринчиден реакция да, эмоция, реакция. Бул коркту, аябай коркту. Корккондо жанакы эмелер, инстинкттер иштеп баштады, анан кийин реакциясы болду. Кой, мен коргош керекмин, үй бүлөмдү коргош керекмин, үйүмдү коргош керекмин деп туруп, анан биринчи реакциясы бул уже интеллект иштебей калды да, интеллект уже болду, иштебейт. Бул жерде ошону эмоциональный интеллект өнүгүш үчүн ошону ар бир ата эне ошону түшүнүш керек да. Биринчиден, эмоция аябай катуу болуп атканда, өспүрүмдөбү, баладабы, өзүңдөбү, биринчиден бул эмоцияны сезиш керек, анан кийин дене менен мындай ылдыйлатыш керек да. Только анан кийин ошондо интеллект кичине иштеп баштаганда, анан ар кандай чечимдер келет. Эмне үчүн, мисалы үчүн, жана чувство вины деп айтып коет го. Ар бир энеде болот, эне деген ачууланып, балага кыйкырып жиберип же чабып жиберип, анан кийин отуруп алып жанакы мен жаман энемин деп күнөө сезип, аябай жаман болот, анткени анын ушу кечирек акылы, да, анан кийин уже чечимдер келип баштайт да, мен башкача кылсам болмок эле депчи. Бирок ошо анализ кылып аткан жерде эмоциональный интеллект эмнени көрсөтөт? Бул биз мисалы үчүн эмне үчүн китеп окуганда интеллектибиз, эмоциональный интеллектибиз мындай сразу мындай да чоң деңгээлге келбейт. Эмне үчүн? Анткени бул практика. Мен аябай жакшы көрөм ушуну түшүндүргөн жанакы спортивный денени эметкенде мышкасың го, мен спортзалга барып, канчалык эметсең, ошончолук сенин результатың болот. Эмоциональный интеллект ошондой да. Биринчи жолу болгон жокпу, отуруп алып анализ жасаш керек. Эмоциональный интеллект бул ушу анализ кылыш үчүн да, анализ кылыш керек. Эмоцияларыңды, адаттарыңды, реакцияларыңды эмкиде кандай кыла алам деп. Окей, бул жолу болгон жок, эмкиде кандай жол менен кылсам болот деп. Кээинки кишилер жана мындай психологияда защитный механизм бар деп коет да. Алар мындай сопротивление болот, каршылык болот да. Ушинтип туруп айтам ба, каршылык болот. Анан кийин көбүнчө энелер айтат, менде антип иштебейт деп. Менде андай болбойт. Мен ушинтип көнүп калгам деп. Адат деген бул жаңы нейронный связь башта. Мисалы үчүн нейронный связьтарды кантип түшүндүрүп берем, Сиз мисалы үчүн үйдөн жумушка чейин бир эле жол менен барасыңар. Дайыма бир эле жол менен. Ошол нейронный связь көнүп калган да. Мисалы үчүн башка жол менен барсаңар, бул жолду жаап салды. Эми башка жолдорду табыш керек. Башка жолдор менен барсаңар, бул точкага келесиңер башка жол менен. Ошол башка нейронный связь. Ошол башка нейронный связь иштеп баштаганда, ошол жанакы кадам менен барыш керек да, ошогочу. Ошондо иштейт. Анан кийин көбүнчө мындай көп энелер мага жок, мен андай кыла албайм дегенде мен айтам, мен силерге мындай үлгү болуп берейинчи. Мен деле биринчи баламды төрөгөндө ошол точкада болгом. Мен деле кыйкырчумун балама, керек болсо мындай чаап жиберчүмүн. Анан кийин мен анализге келгем да. Эмне үчүн мен ошол адатым эмнеге калып калган? Анан мен ойлонгондо билдим да, биз ата-энелер бизди ата-эне деп эч ким үйрөтө албайт бизди. Же университет жок, же мектептен бизге андай илим-билимди эч ким бербейт. Азыр эле мынакей коомдо мындай информация аябай көп болуп, маалымат аябай көп болуп, мындай кандай десем, мүмкүнчүлүктөр бар көбүнчө энелерге. Анан кийин ошентип мен да ушундай өзүм эметтим, мен өзгөргүм келет деп. Ошондуктан мен эмоциональный интеллектке келдим, психологияга келдим. Анан кийин ошо өспүрүмдөр менен иштеп атам, балдар менен иштеп атам. Мен ошол мындай өзгөрүүлөрдү аябай көрүп атам да. Мен балдарым менен жылуу мамиледемин. Балдарым канчалык мындай өздөрүн эркин сезет, өздөрүнүн сезимдерин канчалык мындай мага көрсөтө алат да. Бири-бирибиздин мындай байланышыбыз аябай жылуу мамиледе да. Анан кийин жанакындай доверие деп коет го, ошол аябай мындай чоң деңгээлде. Мен ошону аябай баалайм да балдарым менен. Ошондуктан мен эмоционалдык интеллект бул абдан жакшы бир инструмент ата-эне үчүн деп ойлойм да. Демек, эмоционалдык интеллектти өнүктүрүү менен
сиз ошо балдарыңызды өстүрүүдөгү жакшы жемиштерин көрүп жатасыз азыр, э? туура айтасыз. Негизи мен дагы ошо эне болуп, ушул балдардын психологиясына кызыгып, анан көп суроолорго жоопторду издеп, китептерди окуп калдым. Анан эмоционалдык интеллектти мен өзүмдөн башташым керек экен деген мага дагы ошондой ачылыш болуп, анан мен дагы көбүрөөк изденип баштадым эле. Анан эмоционалдык интеллект, эмоциялар жөнүндө маалымат алганда, бизди чоңойткондо терс эмоциялар жок болуш керек деп чоңойткон да. Анан мен балдарымды өстүрүүдө көрсө терс эмоциялардын да орду бар экен да. Кайсы эмоция болбосун алдын өзүнүн орду бар экен, өзүнүн миссиясы бар экен да деген түшүнүк келгенде мага мындай жеңилирээк боло түштү да. Анан ыйлап атса, себеби барбы, ыйлагың келет атпы, ыйлап ал деп мен ыйлаганга деле уруксат берип калдым. Эмнеге ыйлап атканын анан кийин ошол башка энелерди дагы байкап, баягы эмоциясын ыйлаба деп жашыртканга, баягы тыюу салганга караганда анан бала канчалык мындай психологиялык жактан кыйналып атканын көрүп маалымат көбүрөөк бериш керек экен деген ойго келдим да. Анан ушул головоломка мультиги дагы бизге аябай жардам берген. Убагында биринчи бөлүгүн көргөндө кызым кичирээк эле. Анан ушундай дал келип калды. Головоломка 2 чыкканда кызым дагы ошол каарман сыяктуу менин кызым дагы ошол өспүрүм куракка дал келип калды. Анан ал күттү да, ушул кыз дагы өспүрүм болот экен, анан жаңы эмоциялар пайда болот экен, кандай болот? Анан биз ошол мультфильм ачылып көрсөтүп баштаган эле барып көрдүк. Анан кызым 11 жашта аябай мындай жыыргап көрдү. Мен ушу байкап аттым, жыыргап көрдү. Анан мен үчүн да эне катары мен буга чейин баягы мындай адамдардын базалык эмоциялары жөнүндө маалыматым бар эле. Анан өспүрүмдөрдүн жаңы эмоциялары пайда болот экен деп карап, мага дагы мындай пайдалуу болду ошол мультфильм. Мультфильмден көп нерсе алдым. Анан айтып атпаймынбы, чыккандан кийин сенде да ушундай эмоциялар бар. Сен байкайсыңбы десем, ооба байкайм, менде да ушундай болот. Анан ушу жаңы эмоциялар жөнүндө сүйлөштүк. Анан жөн эле мультфильм аркылуу мен кызымды көбүрөөк тааныганга жол ачылды да. Анан ушу айтайын дегеним, бул эмоцияларды жөн эле сөз менен эмес, ушинтип көрсөтүп бергенде балдарга жеңилирээк болот экен кабыл алганга. Анан бул оюнчуктарды дагы алып келгенибиз, ар бир эмоцияны атап, анан алардын орду жөнүндө айтып берсеңиз. Рахмат. Мен айтып кетерим, эмоционалдык интеллектте эң биринчи эреже ар бир эмоция керек, ар бир эмоция пайдалуу. Бул ушу мультфильм кандай сонун чыгарылганда, анткени бул мультфильмде жалаң гана сценаристтер иштеген эмес. Бул чоң команда, психологдор иштеген, эксперттер иштеген. Анткени Америкада бул эмоциональный интеллект 80-чи жылдан да, 80-чи жылдардан бери, ошол периодтан бери да келатат да. Анан булар аябай көп мындай изилдөө жасаган да. Ошого биринчи частын мындай кичинекей балдарга деп эметкен, анан экинчи часть ошо өспүрүмдөргө. Бул аябай мындай, кандай десем, Ойлонулган алдын ала, сонунда. Анан кийин ошо эмоциональный интеллектте сонун көрсөткөн. Ар бир эмоция бул биз мындай адам киши эмоцияны мындай позитивдүү, негативдүү деп бөлгөндү жакшы көрөт да. А негативдөрдү жок, биз ошо тыюу салып коелук. Эч качан ачууланба, эч качан мындай капаланба деген ошондойлор тыюу салып салабыз да. А жакшы эмоциялар тим эле мындай эметип турабыз да, баалап турабыз да. Күлүп туруш керек депчи. Анан кийин бул жерде аябай сонун көрсөткөн мультфильмде. Жанакы Райлинин ички дүйнөсүндө жалаң гана бул кубаныч болуп жүргөндө эмне болот? Же жалаң гана бул тынчсыздануу болуп калгондо, бул негизи эң маанилүү эмоция ар бир өспүрүмдөр үчүн да. Жанакы ошол эмоцияны башкара алганда жанакы панический атакага өтүп кетет да. Анан кийин ошол жерде сонун көрсөтүлгөндө ар бир эмоциянын өзүнүн жолу бар. Ар бир эмоция эффективдүү болот. Ар бир эмоциянын плюс жагы бар, минус жагы бар. Мисалы үчүн сен дайыма эле кубанып жүрө берсең, анда эмне болот да? Биз ошо мультфильмде сонун көрсөтүлгөн, дайыма эле ошо кубанып жүрө берсе, кишиде башка эмоциялар жок болуп калат да. Мисалы үчүн тынчсыздануу эмоциясы бул эң маанилүү эмоция. Мисалы үчүн да, келечектеги пландаштырганга, анан кийин
мисалы үчүн ошол тасмада жакшы көрсөтүлгөндө силер байкасаңар ата эненин ролу аябай аз ал мультфильмде. Бирок көбүнчө жанагы тең туштары менен анан ички дүйнөнү жакшы көрсөтөт да, эмне болуп атат, ошол кезде эмне болуп атат. Негизи өспүрүмдөрдүн этабы, человеческий развитияда деп айтып койсом, эң мындай татаал этап экен да. Анткени бул жерде эмоционалдык өзгөрүүлөр болот, гормоналдык өзгөрүүлөр болот, анан бул да физикалык, анан кийин вот именно өспүрүмдөр, байкуштар чоңдор булар менен мындай неметкенде, связь болгондо айтат да, бир маалда сен кичинекейсиң, сен аны билбейсиң дейт, бир туруп сен чоңсуң, сен жоопкерчилигиң монча деп туруп толтура берип салат да. Анан ошол жерде өспүрүмдөр өздөрүн мындай жанакы, кандай десем, канатты бири-бирине эметет го, ары бери тарткандай, ошондой сезет экен да. Булар өздөрүн, ошондуктан өспүрүмдөр үчүн ошол бул мультфильмде да жакшы көрсөткөн эң негизгиси эмне керек да, буларды колдоо керек. Мен айтам, өспүрүмдөр, азыркы өспүрүмдөрдүн эмеси возрасты кичине кичейди, 10дон 11ден башталат деп айтабыз да. Ошо 10 жашка чейин сен балаң менен кандай мамиле түзсөң, ошо өспүрүм убагында кайтарып берет сага. Ошол негиз да. Анан кийин өспүрүмдөр, алар өздөрүн мындай же бала сезбейт, же улуу сезбейт, бирок аябай мындай өздөрүнүн эмелери бар да, мындай мен өзгөчөлүгүм бар деген потребность ушундай изденет да. Анан кийин колдош керек, бир аз жоопкерчилик бериш керек аларга, бир аз мындай жанагы өздөрүн эгемендүү сезгенге эмелер аябай керек да. Анан кийин биз ачууланганда, өспүрүм ачууланганда да ошо тыюу көп салынат да. Бирок ачууланган жана айтып атпаймынбы, башка бети, башка тарабы да, мисалы үчүн эмнеге ачууланып атат? Ал өз ой пикирин коргоп жатат. Чек арасын, өздүк чек арасын да коргоп жатат. Ал мени уккулачы деген жанакы эмеси да, чакырыгы бар да. Анан кийин мен айтам, ата энелерге көбүнчө өспүрүмдөр өскөндө сизге эмне калат да? Сизге бир эки нерсе калат. Бул жанакы суроо берген чеберчилик. Анан кийин жанакы өспүрүмдөргө өзүнүн сезимдерин мындай жакшы сезиш үчүн, анан идентификация кылыш үчүн бул биздин чоңдордон жардам керек да. Мен чоңмун, бул өспүрүм. Ошол эрежени унутпаш керек да. Ошол мындай бизге чоң кишилерге бир мындай мантра сыяктуу болуш керек да. Анан кийин сен азыр эмне сезип атасың деген биринчи суроо, анан сен кандай ойлонуп жатасың деген экинчи суроо. Экинчи суроо бул аябай критический мышленияны өнүктүрөт өспүрүмдөрдө. Анан кийин көбүнчө ата энелер, өспүрүмдөрдүн ата энеси бир аз мындай, кандай десем, эки тарапта болот да. Бирөөсү же совсем катуу кармайт, бирөөсү совсем жумшак кармайт. Ошол жерде мен айтам, ошонун ортосун табыш керек депчи. Анткени өспүрүмдөр үчүн мындай, кандай десем, жоопкерчилик ата эне аябай керек да, мындай жоопкерчилик, мындай ой пикирин айта турган, керек болсо мындай катуу сүйлөп турган, да, мындай дисциплинага чакырган ата эне керек. Алар өспүрүмдөр үчүн дагы. Анткени мага көп өспүрүмдөр келет да, жеке консультацияга. Анан кийин биз сүйлөшүп баштаганда, биринчиден эмнеден баштайм мен? Үйүңдө кандай жумуш кыласың? Телефондо канча саат отурасың? Анан кийин кандай дисциплинаң бар, кандай спортко машыгасың деп ошондой суроолорду обязательно сурайм да. Анан көбүнчө өспүрүмдөр, шаардагы өспүрүмдөр айтат, мен үйдө эчтеке кылбайм, анткени мамам айтат, сен окуп атасың, сен окууга көп салым жасаш керексиң деп. Мен сурайм, комнатаңды ким жыйнайт, мисалы үчүн, там элементарный бир мындай социалдык чеберчиликтер аларда болуш керек да. Анан ошондон башталат да. Анан кийин кээ биркилер айтат, мамам айтты эле, мынакей 3 саатка эле берем сага гаджетти деп. Анан 2-3 күн мени кайтарды, дисциплинамды, анан унутуп койду деп. Алар өздөрү күтөт да, ошол сен койгон чектердин кармалышын өздөрү күтүшөт. Өздөрү, да, туура айтып атасыз, ошондой болот да. Анан кийин
ошо өспүрүмдөрдүн жанагы айтып кеткендей эле ошо сый абдан керек, сыйлаганды, анан кийин активдүү укканды. Мисалы үчүн биз чоңдор аябай эметебиз го, эмне болуп кетти, мындай сразу эле айтып берчи бизге деп. Аларга убакыт керек. Ошо убакыт бергенге биз да үйрөнүш керекпиз да. Азыр сен даяр эмессиң, мен азыр көрүп турам, биз сезиш керекпиз да. Мен көрүп атам, азыр эмоциялар аябай мындай кайнап жаткан убагы болуп атат да. Анан мына ошо колдоо деген эмнеде? Сен азыр отуруп тур, чай ичесиңби? Мисалы үчүн, же там ишөбөн жоксуңбу, же ошондой эмелерди сурап, мен бул комнатада, мен бул биякта жаныңда эле жүрөм, бирдеме болсо чакыр, экөөбүз сүйлөшөбүз депчи. Кичине убакыт бериш керек да. Анткени кайнаган эмоциялар бир аз ылдыйлаганда, анан өспүрүмдөр өздөрү келип айтып баштайт да. Биз отуруп жакалап, айтып бер, эмне болду, мен эметем десек, өспүрүмдөр бул каршы менен тосот да. Ошондуктан бул нерселер аябай мындай маанилүү деп айтам. Биз экөөбүз ушул мультфильмди көргөн адам катары сүйлөшүп атпайбызбы? Мультикти көрбөгөн адамдарга дагы ушул эмоциялар, базалык эмоциялар кичинекей кезинде, кенже курагында эле балдарга ушул сен азыр эмне сезип жатасың деген маалыматты берип, ошого көндүрсө, сиз айткандай эле өспүрүм куракта жеңилирээк болот экен. Жеңилирээк. Ошондуктан мынакей бул ачуулануу, бул кубаныч, жактырбоо, коркуу, анан бул кайгы. Ушул 5 эмоцияны таанып, чоңоюп келаткан бала өспүрүм куракка келгенде мына ушундай жаңы эмоциялар пайда болот экен. Анан сценарий боюнча ушул эмоциялар буларды барымтага алып жок кылат. Бул эмоциялардын орду жок болот дагы мына ушулар бийликке келгенде болуп калат экен, Булар бийликке келгенде өспүрүм кандай сезимдерде болот, ошону айтып бересизби? Жана бул эмоцияларды атап берсеңиз. Булар кандай десем, бул эмоциялар абдан мындай, бул эмоцияларды көтөрүш мындай абдан татаал деп айтам да. Анткени бул мисалы үчүн бул эмоция уялуу эмоциясы да. Бул эң мындай кандай десем, көп өспүрүмдөр өздөрүн ушундай сезет го. Мультфильмде да жакшы көрсөтүлгөн, бул уялганда эле бул жана эмесин алып эле жабынып алат да, аябай уялган. Бул эмоция бул эмоцияны аябай жакшы көрсөткөн бул мультфильмде. Ошо кандай панический атакага келтирет, ички дүйнөнүн, өспүрүмдүн ички дүйнөсүн кандай өзгөртөт да. Бул эмоция келип алып, бүт мен жанакы сонун көрсөтүлөт го, жанакы пульт управления деп. Ошо биз кичинекей балдарга да түшүндүрүп берип атканда ошону айтып берем да. Биздин башыбызда ошондой пульт управления бар. Ар кандай эмоциялар турат. Анан кийин бир эмоция келип алып, мен эле главный кнопканы басып берсе, ал бүт өзүнө бүт көңүлдүн баарын алып алып, бүт башкарып баштайт да. Ошондуктан бул эмоциялар бири-бири менен, ошо биз мультиктерден көрөбүз да, бири-бири менен жанакы байланышып туруш керек да. Бул да ордун берип туруш керек. Мисалы үчүн буга, анан кийин бул биз билебиз, бул жана көрө албастык да. Бул көрө албастык, бул сулуураак экен, тигинин кийими коозураак экен деп, анан кийин бул сезимди да алар өздөрүнүн ичинен мындай жайгаша албайт да. Кандай эметем деп. Бул жерде эмнеге өспүрүмдөр жана айтып атпаймынбы, эмоциональный интеллектте критический мышление аябай мындай маанилүү депчи. Бул жерде мисалы үчүн кичинекей балдар менен аны сүйлөй албасак, өспүрүмдөр менен биз ошо сүйлөшө алабыз да. Мисалы үчүн сен эмне үчүн, например, да, көрө албастыкты сезип атасың деп. Анан кийин билесиңер, мисалы үчүн өспүрүм жооп бере албай жатса, бул жерде ата эненин жанакы эмпатиясы аябай маанилүү да. Мисалы үчүн ал айтып берсе, мен билесиң, мен 12 жашымда ошондой сезим болгон. Биздин класста мисалы үчүн бир кыз бар болчу. Анын чачы тим эле моундай узун. Мени дайыма мынтип кыска кесип салчу. Мен ошондо ошол сезимдерди аябай сезгем да, өзүмдү жоготуп, өзүм биле албай деп. Ошондо айтып бергенде өспүрүм менен биз жакынданып кеткенбиз. Негизи өспүрүм убагында жана сепарационный процесс башталат да. Өспүрүмдөр алыстай баштайт ата энеден. Ошондуктан ата энелер дагы мындай эметип баштайт да, кайгырып баштайт. Кадимкидей кайгырып баштайт. Ата энелер да тынчсызданып баштайт. Тынчсызданып баштайт. Балам мындай аябай менден алыс болуп бартат депчи. Анан биз ошо кантип бала менен
жакындана алабыз. Ошо биз өзүбүздүн опытты айтып бергенде, өзүбүз качан ошондой сезимдерди сезгенде, ошондо бала биз менен да эмпатиясы Мен жалгыз эмес экенмин, мага чейин да ошондой болот экен да. Анан кийин эмоциональный интеллект бул иши эмне? Мага эмнеси жагат? Бул жанакы профилактика деп коебуз да. Мисалы үчүн эмки кезде сен ошондой сезимдер болуп жатканда өзүңдү кандай мындай башкарасың. өзүңдү кантип башкаргың келет, өзүңдү кандай мындай реакция болгуң келет деп бала менен биз балага жанакы башка жолдорду көрсөтөбүз да. Жана айтып кетпедим беле, нейронный связьдерди да. Анткени балдар бир эле гана нейронный связь менен жүгүрүп көнүп калган же билбейт еще кандай өзүн кандай реакция кылыш керек, өзүн кандай сезиш керек, ал эмоцияны кандай башкарыш керек. Анан кийин биз чоңдор ошо жолдорун бир аз көрсөтүш керек экенбиз да. Бул жерде мен опытым моундай болчу. Сен кандай деп ойлойсуң? Жана айтып кетпедим, сен кандай деп ойлойсуң? Анткени өспүрүмдөрдүн ички дүйнөсү аябай мындай, кандай десем, угуп турсаң, алар кээ-бирки кезде мындай бизден да акылдуу деп ойлойм да. Алар көп жанакы маалыматты билет, анан кийин алар технологичный болуп калган, анан кийин алар мындай ойлору бат жүгүрүп турат да. Бул кандай десем, Көп өспүрүмдөр азыркы да эң негизги мындай, кандай десем, көйгөйбү ошо ата энелер айтат, ой дайыма эле айтат ушинтип, мен зеригип атам, эмне кылаарымды билбей жатам. Бул эмоция дагы абдан эффективдүү деп ойлойм. Анткени бүт жанакы биздин комфортный жашообуздун технология эмелер келген, бул зериккенден анан кийин чыкканда, мисалы үчүн, анан кийин көбүнчө ата энелер коркот ошо эмеден. Ошондуктан пландаштырганда баланы аябай мындай активдүү пландаштырат да. Муну кылсаң, тигини кылсаң, жөн эле отура бербе. Бул да бизден келген да. Жөн эле отура бербе, бирдеме жаса дегенчи. Зериккенде баланын жанакы мозг башкача развитие болот экен да. Ошондо бул өзү табыш керек экен да. Эмне кыла алам, мисалы үчүн да. Өзүмдү эмне кылып алаксытсам, өзүмдү эмне кылып алаксыта алам деп. Бул өзү менен өзү кандай убакыт өткөрө алат, бул да бир чеберчилик экен. Эмне үчүн азыр чоң кишилер мага жеке консультацияга келгенде биз эс ала албайбыз деп көбүнчөсү айтат. Анан кийин мындай релакс кыла албайбыз деп, жана мындай өзүбүздү мындай релакс кыла албайбыз деп айтат да. Анткени бул дагы бир чеберчилик. Эс алуу үчүн, анан кийин өзүңдү мындай эчтеке кылбай жатып да ресурс алуу үчүн. Бул ресурс үчүн абдан деле бир мындай нерсе да, керектүү нерсе деп айта алам. Демек, өспүрүмдөргө ошо зеригүүгө да убакыт бериш керек экен, Мунун дагы өзүнүн орду бар. Сөзсүз. Ар бир эмоциянын орду бар экен, бирок өзүңүз айткандай эле биздин менталитет, биздин темперамент бир аз сезимдерди жашырганга, сезимдердин ордун жок кылууга аракет кылып келген. Азыр эле ата энелер бир аз кызыгуу жаралып, ата энелерде балдардын сезимдерин, эмоцияларын айырмалап, тааныганга аракет кылып атыптыр. Ушул сезимдерди, терс сезимдерди ал жок деп ага тыюу сала берген келечекте өспүрүм куракта балага кандай тобокелчиликтерге алып келиши мүмкүн? Түшүндүм, сурооңузду түшүндүм. Бул жакшы, абдан жакшы суроо. Анткени мен өспүрүмдөр жанакы ичинде эмоциялары кайнап жатканда алар өздөрүн аябай жоготуп коет да. Анан кийин ошончолук мындай катуу сезимдер болуп атканда өспүрүмдөр, азыр уктуңуз беле, self harm деген бир движение бар. Self harm деген өзүнө мындай кол салат да. Бул эмнеден пайда болот? Анткени жана ички эмоцияларын көтөрө албай, булар вниманиясын ошо денеге эметет да. Лучше бул жерим оорусун, ушака көңүлдү ушака бурам. Мисалы үчүн, өздөрүн кесип баштайт, кээ бирлер өздөрүн катуу урат. Бирок көрүнбөш үчүн өздөрүн мындай көрүнбөгөн жерге урат да. Мисалы үчүн бетке урбай, денеге бир жерге урат.
денеде жанагы көгалап калып калат кадимкидей. Кээ биркилер өздөрүн жанакы мындай учтуу предметтерди алып алып саят. Бул эмнеден пайда болот? Анткени ички дүйнөдөгү эмоцияларды булар көтөрө албайт. Бул жанакы эмоцияларга выход керек да. Мен кичинекей балдар менен, өспүрүмдөр менен эмоция эмне болуп атканын түшүндүрүп берем да, сонун кылып. Контейнер алып келебиз, мисалы үчүн контейнер алып келем, анан ачам, айтам. Элестетсеңер, эмоцияларыбыз бир тамак аш. Жанакы силер жакшы көргөн тамак аштарды айткыла биринчи деп айтам, анан ар бирөөсү айтып баштайт. Мисалы үчүн бирөөсү торт деп айтат, бирөөсү там курица деп айтат, бирөөсү дагы да беш бармак манты деп баарын салып беребиз. Эми жаман көргөн тамактарыңарды айткыла дейм. Мисалы үчүн бирөөсү брокколи дейт, бирөөсү дагы бирдеме дейт, баарын салдык. Эми контейнерди жабабыз дейм. Силкилдетебиз. Калтырабыз дейм. Бир күндөн кийин ачып жыттайбыз. Эмнекенин ичинде фу деп баштайт, мойл эмоция келип баштайт да. О деп балдар, өспүрүмдөр дагы. Бир жумадан кийин ачабыз. Эмне болуп атат эмоциялар, да? Тамам. Вот ошентип айтып берем да, эмне болуп аткан ички дүйнөң, эмоцияң эмне болуп атат. Кечке эле кала берсе эмоциялар, ошентип ичте чирип баштайт эмоция. Ошондуктан эмоцияны чыгарыш керек. Мен ошого айтам, өспүрүмдөр аябай мындай татаал эмоциялар, анан кийин мындай аябай интенсивдүү эмоциялар болот да. Ошондуктан буларга движение обязательно керек. Обязательно. Спортко машыгуу, же жөн эле эшикке чыгып прогулка жасоо, да. Анан кийин жанакындай биз эми ар бир ата эне өзүнүн баласын жакшы билет го. Мисалы үчүн менин ортончу балам бул аябай мындай тынчсыздануу да. Тоже өспүрүм. Анан мен билем, аябай мындай эметип турат да. Анан кийин эме мындай ачууланат. Аябай ачуулган эмоциясы. Анан муну кантип чыгарыш керек? Бул эме керек да, жанакы бокс сыяктуу, же мындай эмени алып жастыкты ур дейм. Анан бир жолу эшикке чыгарып алып айттым, көрдүңбү мынакей чыбык менен бирдемелерди монтип катуу чапсаң, ошондо сен эмоцияң чыгат деп айтам да. Ошо биринчи чыгарып алыш керек да эмоцияны. Анан кийин балдарга эмне жардам берет? Биз балдардын эмоциясын, алар да кээде өздөрү тааныбайт да эмоцияны, биле албайт да. Азыр мен же ачууланып атамбы, же тынчсызданып атамбы, же көрө албастык болуп атамбы дегенде, ошондо биз улуулар, биз чоңдор жардам бериш керекпиз да, идентификация үчүнчү. Мен азыр байкап турам, сен азыр аябай ачууланып атасың окшойт дегенде, жок, мен ачууланган жокмун дейт да, мисалы үчүн. А эмне тынчсызданып атасыңбы? О, ошого окшойт деп айтат да. Анан кийин биз ушун жардам бергенде жанакы процесс башталат да. Биринчи кадамдын процесси башталат. Ошо биринчи эмоцияны билдик, анан кийин реакциясы, анан кийин жанакы реакцияны өзгөртүү жолдору да. Ошол бул аябай мындай, кандай десем, бир маанилүү алгоритм да. Бала менен связь курганда абдан мындай маанилүү нерсе. Сизге бир учур жөнүндө айтып бергим келип турат. Менин кесиптешим гештальт терапияга жазылыптыр. Анан баягы өзүнүн кичинекей кезиндеги бир көйгөйлөрүн чечем деген максатта өзү эле ошого жазылыптыр. Анан буга чейинки суроомдун дагы байланышы бар. Башка улуттагы группада башка улуттагы дагы адамдар бар экен. Анан күндө бизге берет дейт тапшырма. Эртеден кечке чейин кандай эмоцияларды жашадыңар, ошолорду айтып бергиле деп, анан кечинде барып мен иштейм дейт, ишим көп, иштеп, анан кечинде барам дейт эл жак. Анан отурушат экен, тегерени отурушат экен. Анан бири айтат экен, бүгүн эртең менен мен турганда маанайым көтөрүңкү болуп, өзүм деген кубанычтуу эмоция менен тургам. Анан кийин түшкө чейин бир кесиптешим менин маанайымды түшүрүп, менде ачууланып айдап алды, ушинтип айтып берип атат дейт. Анан ошол убакта тиги мугалими туруп туран, ачуулануу сезими кайдан, кайсы денеңиздин кайсы жеринде сездиңиз десе, ошол деген менин сол капталымда болду окшойт деп ошентип айтты дейт. Анан мага жетти дейт кезек. Анан сиз эмне болдуңуз десе, мен карап туруп, мен эч нерсе болгон жокмун деп айттым дейт. Анан кандай андай болушу мүмкүн эмес деп ошентсе, мени кичине кезимен баштап жакшы кыз болосуң,
эч кандай мен денемди да сезбей эткенмин дейт, эмоциямга денемдин кайсы жеринде экенин сезбей эткенмин дейт, ачууланып атамбы, аны дагы көңүл бурбай эткенмин дейт. Ушундай мындай мени мындай ылайыктуу кызматкер кылып чоңойтуп коюшуптур деп ошентип айтты да. Анан аны айтайын дегеним, биз кыргыз тилдүү аудиторияда отурабыз да, анан кыргыздарга ушу денесиндеги сезимдердин каякта жайгашышы, анан эмоциялардын кайсы эмоцияларды таануу боюнча билим чынында эле жетпейт экен. Анан ата энелерге сиз кандай кеңеш берет элеңиз ушул эмоцияларды өнүктүрүү үчүн? Жакшы айтып кеттиңиз. Кичинекей куракта канча, анан кийин өспүрүм куракта кандай? Мен бир эмоциональный интеллектте бир аябай бир жакшы инструмент бар да. Бул дневник эмоций деп айтып коет. Бул эмоциялардын күндөлүгү да. Бул эң биринчи ата эне өзүнөн башташ керек да. Азыр мен где-то бир 5 жыл мурун, бир жылдай бою ошо күндөлүктү жазып жүрчүмүн да. Мисалы үчүн телефонго 3 жолу будильник коесуң. Мисалы үчүн эртең менен, түштө, анан кечинде. Будильник эметкенде эле жазасың да. Кээ бир кезде будильник эметкенде мен аябай ачууланчумун да. Кайра бирдеме жазыш керекпи деп. Аны жазчумун. Ачууланып атам. Денем мындай болуп атат. Эмне себептен пайда болду? Анткени будильник иштеди. Мен азыр бир жумуш жасап аткам. Бул мени эметип салды деп, алып салды деп. Ошентип жазып баштаганда бир жыл бою ошентип мындай эметтим да, жаздым да, дисциплинаны кармапчы. Ошол мага аябай жардам берди. Анан кийин мен айтып кетерим, ошо бул эң негизгиси. Бүт жерге, кайсы жерге терапияга барбасаңар, эң биринчи ушул терапия дневник эмоциядан башталат. Бирок азыр айтып кетерим, азыр бир сонун боттор пайда болду. Бирок алар көбүнчөлөр орус тилинде. Мен кайрылып да кетерим. Может, бизди бир айтишниктер көрүп да, биз ушундай да жерде отурабыз. Кыргыз тилинде ошондой бир бот чыгарса, кандай сонун болот эле да. Анткени ал боттор сонун иштейт да. Алар өздөрү будильник коюп турат, напоминание келет. Анан кийин киргенде кандай сезим деп көп сезимдерди эметет да. Мындай предложение кылат. Анан сезимдерди тандап баштайсың. Тандаган жакшы экен. Тандайсың. Анан кийин тандаганда алар жазып берет. Мондай сезим болуп атабы деп. Денеңизде мондай өзгөрүүлөр болуп атабы деп. Жок, окшош эмес экен деп башасың. Кайра эстейсиң. Ошол сонун эметилген да, эметкен. Анан кийин эмоцияңызды кантип башкардыңар, же эмоцияңарды кантип чыгардыңар деген да сөз болот да. Бул өзүнчө бир алгоритм да. Ошентип алгоритм менен бул 1 айлык жумуш эмес, 2 айлык жумуш эмес. Бул действительно да, бул мындай узакка созулган жумуш да. Өзүңдүн эмоцияңды сезиш үчүн, өзүңдүн эмоциональный интеллектти өзгөрүш үчүн бул биринчиден өзүңдүн эмоцияңдан башталат да. Анткени балаңдын эмоциясын кантип сен идентификация кыласың, өзүңдүн эмоцияңды билбесең. Азыр ачууланып атабы, же тынчсызданып болуп атабы? Сен өзүң билесиң, сен качан ачууланасың, сен качан тынчсызданасың, Бул нерсе биринчиден жана сиз айтып кеткендей эле ата энеден башталат биринчиден. Бирок ата эне менен өспүрүмдөр азыр айырмасы, бул өспүрүмдөр көбүнчө сезимтал болот. Азыр ата энесинен дагы мындай да. Азыркы балдар, азыркы заманбап балдар, булар абдан эле сезимтал, мындай эмоционалдуу, эмпатиясы жогору, мындай аябай жогору балдар болот да. Алар дагы өздөрүн мындай аябай жакшы сезет. Алар даже сүйлөбөй турсаң, ата энесин мындай манайын сезип турат да. Мисалы үчүн, анан кийин жанакы кээ бирде айтат да, өспүрүмдөр эмне үчүн көп калп айтат деп. Мен сурайм, силер кантип калп айтат? Мен эч качан калп айтпайм дейт. Анан сурайм, мисалы үчүн үйгө мындай манайыңыз жок болуп келгенде балдарыңар сурайт да, эмне болуп атат деп өспүрүмүң сурайт. Силер эмне деп айтасыңар? Баары жакшы деп айтам. Мына дедим. Силер кандай эме берип атасыңар дедим да. Үлгү берип атасыңар. Мен жаман манай болуп атканда, сен алда берсең мени болот. Ошондуктан, мисалы үчүн бала мектептен келет, баланын бир эмелери бар, мындай проблемалары бар, көйгөйлөрү бар да. Анан кийин мамасы мектепте иштериң кандай десе, жакшы эле деп айтып коет. Ошол жерде ата эне сезип туруш керек да, жакшы эле кантип айтты. Жакшы эле деп айткандын толтура эмелери бар, мындай интонациялары бар. Ошо интонацияны сезиш үчүн ата эненин ошо эмоционалдык интеллекти аябай мындай эме болуш керек да, тоже жогору болуш керек, жогору деңгээлде болуш керек. Ар бир любой движениени. Жана сиз айтып кетпедиңиз беле, риск жөндөрлөчү. Ошо өспүрүмдөр
аябай мындай риск группага киришет да. Мисалы үчүн жанакы айтып кетебиз го, азыр аябай чоң деңгээлде да, бул чоң көйгөй деп айтсам болот. Жанакы өспүрүмдөр өз өзүнө кол салгандычы. Бул эмнеден пайда болот? Бунун звоночектери мисалы үчүн заранее келип турат. Ата эне буга көңүл көп бурбайт да. Мисалы үчүн ар бир ата эне баласын абдан жакшы сезет. Бир сезгенде эле биз ошону өзүбүзгө тыюу салып салабыз да. Ай депчи. Бирок биринчи келгенде эле ошо биринчи звонокко көңүл буруш керек да. Мен азыр байкап турам, көбүнчө мындай шаарда турган ата энелер, алар ошо звоночектер көргөндө мындай делегирование психологко алып барат да, ошо мага алып келет. Эми алардын мүмкүнчүлүгү бар. Бирок эң биринчиден ошо балага көңүл буруп туруш керек да. Анткени бала үчүн, өспүрүм үчүн эмне керек? Өспүрүм үчүн үйгө келгенде, өспүрүм дүйнө менен байланышканда бул жана согушка чыккандай болот да. Үйгө келгенде буга жана перевалочный пункт болуш керек да. Үйгө келгенде мен үйдө мындай өзүмдү жакшы сезем дегендейчи. Үйдө мени колдойт, мен үйдө күчтөнөт. Анан кийин эртең менен туруп алып кайра жанакы согушка кеткенде болот да. Биз ошону түшүнүш керекпиз да. Биз ошону ар бир нерсени анан кийин жанакы мен жана self harm деп айтып кетпедим беле? Анын да звоночектери болот. Балдардын эмелерин карап туруш керек да. Бир жолу мага да бир кыз келди, бирок аны айтып берген жок да. Анан мен байкап калдым. Анан акырын сурап баштасам, биринчи мага жанакы котеногум мен эметип салды деп айтты да, тытып салды деп. Анан кийин дагы мындай сүйлөп эметкен, анан кийин ачылды. Анан айтты, мен жанакындай эмени алып алып, мыкты алып алып, мык менен өзүмдү монтип эметем. Анан мамам сураса айтып коем, ушу котенок деп айтып коем деп. Анан кийин ошондон эметип баштадык да. Ушу биринчи звоночектер болот. Ошону тытып атканда бул өзүн кандай эмне деп актайт? Эмне себептен тытып атат ошондо? Бул жанакы эмоцияны айтып кетпедим беле? Эмоция аябай чоң деңгээлде, 10 балл. 10 балдык шкала менен 10 балл. Бул жерде жанакы эмеси иштебейт. Бул переключение керек да. Анткени бул дагы кандай десем, психологическая защита. Потому что эмоциялар аябай чоң болуп атканда, мындай аябай күчтүү болуп атканда, дене мен өлүп атам деп ойлойт экен. Мен азыр өлүп калам деп ойлойт экен да. Анан кийин өзүңдү койготуш үчүн денеңе мындай кылсаң, сен жанакы эмени унутуп кетет экенсиң да, башка процесстер болуп баштайт экен да. Анан кийин булар отвлечение болуп, өздөрүн мындай жеңилирээк сезип баштайт экен. Уф деп. Анан кийин бул жерим эле ооруп атат деп ойлонуп калат экен да. Бул жерим ооруп атат. Анан буга көңүл буруп, жанакыны отвлечение кылат да. Бирок ал өчкөн жок. Ал калып калат. Аны чыгарыш керек. Ал ошол накопительный эффект болуп, жанакындай жаман жолдорго келдирет да. Бир сиздин сөзүңүздү бөлүп койдум. Бир белги ушу өзүнүн денесине көрүш керек. Ал да кандай белгилер болот? Настроениеден байкап калат. Бала абдан өзгөрөт. Бала өзүнө кирип кетет да. Анан кийин кечке даже сура берсең дагы баары жакшы эле деп айтып берет, бирок сиз байкап каласыз да, мурун андай эмес болчу, бир кандай мындай эмелер болуп атат окшойт депчи, өзгөрүүлөр болуп атат окшойт депчи. Анан кийин бул жерде дагы айтып кетиш керек, мен кыз менен эркектин да ортосунда аябай эме да. Эркек мындай өспүрүмдөр көбүнчө ойлойт да, мамам эмнеге айтмак элем, мамам аны көтөрө албайт деп өзүнчө мындай өздөрүн чоң сезип, аябай эме болуп мындай эметет да. Бул жерде эне деген балага дайыма иерархия жөнүндө айтып бериш керек. Мен чоңмун, сен кичинекейсиң. Мындай семейный системада, үй бүлөлүк системада мен улуумун, сен күчүүсүң. Ошондуктан сен эмоцияларыңды мага айтасың, мен эмоцияларды сага куйбайм. Мен эмоцияларды дагы башкага барып айтам. Ошондуктан бул эң тоже бир аябай маанилүү нерсе. Ата эне жалгыз калбаш керек. Ата эне өспүрүмдөрдүн ата эне үчүн бул дагы абдан мындай татаал бир этап. Бул жалгыз калбаш керек да. Көбүнчө ата энелер өзүн жалгыз сезет. Мен балам эле ошондой болуп атат депчи. Ошондуктан жанакы кичинекей бир коом болсо, да, окшош бир аялдар чогулуп алып, бири-бирине сырларын айтып, тоже эмоцияларын чыгарып, ыйлап алып, колдоп бири-бирин жүрсө, ошондой да бир поддержка болмок, колдоо болмок да. Анткени бул периодда эмне керек? Биринчиден бул чыдоо, экинчиден унчукпай көп жанында эле жүрүш керек да. Сезим менен кайрылсаң, балдар аябай ачылат. Анткени
биз жана айтып кетпедикпи, ички дүйнөсү менен сүйлөшүп атабыз да баланын. Ошондо бала ойлонот экен да, мен маанилүү экенмин, мен керектүү экенмин, мени жакшы көрөт экен. Бул эң керектүү нерселер ар бир өспүрүмдөр үчүн. Өспүрүмдөр ошону мындай ордун таба албаса, жанакы чоңойгон кезде ошо проблемалар ошол башталат экен да. Ошондон башталат экен да. Мени эч ким жакшы көрбөйт, мени эч ким баалабайт, мени эч ким сүйбөйт. Анан кийин көбүнчө проекциялар коллегаларына кетет, партнерлоруна кетет, коомго кетет. Ошондой болуп калат да. Ошондуктан өспүрүм убагында ошол этапты ата эне үчүн дагы, өспүрүм үчүн дагы мындай, кандай десем, мягкое прохождение керек да. Бул жерде өспүрүмдөр үчүн да колдоо керек, ата эне үчүн дагы абдан мындай. Ата энелерге аябай керек экен колдоо. Ата эне Адистерден дагы керек болот экен. Мен дагы ошол куракта өтүп атат. Кызым мен дагы изденип, буга чейинки билимим, буга чейинки алган маалыматтарым мага жетишсиз. Мен эмне кылам деп мындай менде да тынчсыздануу пайда болуп, ушинтип эле, ушундай эле өзгөрүп, ушундай болуп калабы эмне деп ушундай көп суроолор пайда болот экен. Анан ата энелерге дагы сиз кайсы ресурстарды сунуштайт элеңиз? Ушул өспүрүм куракты сиз айткандай жумшак, аман эсен чыгып өтүп кетүүгө. Бир сонун эме бар го, айтылган орусчасы, кыргызчасы кандай болуп билбейм. Все пройдет, и это тоже деген. Ошол бир ресурс болуш керек да ата эне үчүн. Бир жерге жазып коюш керек да өзүнөчү. Бул убакытта өтөт деп. Анан бул бала өспүрүмдө чоңоюп, анан кийин өз убагында келип айтат, мен өспүрүм убагымда кантип мени чыдадыңар эле депчи. Ошондой да пайда болот да. 10 жашка чейин балдар бизди Кудай сыяктуу көрөт экен. Балдар үчүн дүйнө, Кудай деген жок. Балдар үчүн ата эне эле бар. Балдар үчүн ата эне деген бул баары да. Бул дүйнөдагы мындай дүйнөнүн жаратылыштагы бүт да ата энеси. Ата энесин мындай Кудайга карагандай жалынат да кичинекей балдар. Анан кийин 10 жаштан кийин ата эненин авторитети ылдыйлап баштайт. Чапкандын ордунан балага катуу сөз айткан жакшы да. Мен азыр аябай кабатыр болуп атам. Азыр сен менен сүйлөшкөнгө мен эмем жетпейт, ресурсум жетпейт. Эртең сүйлөшөбүз деп чыгып кетсе, ошол убакта өспүрүм эмне сезет деп ойлойсуз? Өспүрүм жалгыз калат, жалгыз. Өспүрүмдүн ичинде кандай гана процесстер башталат да. Өспүрүм ошол жерде бул жанакы гуманный педагогикадан келген да. Өспүрүм жанакы өзүнүн совесть менен сүйлөшүп баштайт экен да. Мен ата энем ушинтип айтты, мен жоопкерчилик болгон жокмун, муну аткарган жокмун, тигинде мен мынтип өзгөрүш керекмин деп. Да, ошондой башталат экен да. Анан ошол жерде өзүн өзү бул жана личность катары сезип баштайт экен да. Анда мен башка күндү. Анан кийин өспүрүмдөр менен договоренность деген аябай договор түзгөндөй эле кылыш керек да. Ал договорду кээде контракттарды пересматривание кылабыз, кээде пункттарды өзгөртөбүз да. Отуруп алып сүйлөш керек. Бирок ошо пункттарды договор кылып атканда выбор без выбора кылбай, жанагы өспүрүмдөн да сурап туруш керек да. Мисалы үчүн, мен айттым, 3 саат колдоносуң. Бир жумада бир жолу текшерип турам. Азыр экранный время деген бар, текшере алабыз аны. Анан кийин мен текшерем. Вдруг 3 сааттан өйдө болсо, анда сенин саатың, мисалы үчүн, Жалпы саатың азаят. Кандай деп ойлойсуң? Туура кылып атамбы? Алар анан кийин туруп баштайт да. Жок, 3 саат эмес, 4 саат берчи, 3,5 саат берчи деп. Бирок ошондой нерселерди заранее биз ушинтип түзүп алсак, договор түзүп алсак, ата энеге да ошо бир ресурс болот да. Мисалы үчүн, күнүгө саат 11-де уктайсың. Саат 10-до телефондуң менин комнатама алып келип өчүрүп коюп коесуң. Китеп окуйсуң, анан кийин үйдү жыйнайсың, анан продуктун алып келесиң, анан кийин мусорду чыгарасың. Бул сенин обязанностьң, мисалы үчүн да. Бул ата эне үчүн дагы жакшы бир жардам да, жеңилдетет да ата энеликти. Ошо анан кийин ресурс айтып атпаймынбы, ошо ар бир ата эне, бизди бүгүн да көрүп, биздин подкастты көрүп аткан ата эне бул эң сонун ата энелер деп ойлойм. Анткени бул подкастты издеп, келип, угуп, эмоциялар тууралуу да өздөрүн өнүгүп, жана өзүнө бир жакшы максат койгон да ата энечи. Мен балам менен мындай ушу жылуу мамиледе калгым келет депчи. Айтып коет эмес беле, балдар биз үчүн булар конок депчи. 18 жашка чейин конок,
андан кийин 18 жаштан кийин бүттү учуп кетет деп 18 эле жашың бар депчи. Өспүрүмдөр мен бир фактты ата энеге айтканда ата энелер аябай мындай кандай десем жаман болушат да. Өспүрүм 14 жашка келгенде 75% убактыңды өткөрөт экенсиң бала менен уже. Бул аябай мындай кандай десем эме нерсе мындай ата эне үчүн ата эне эметип баштайт деп 25% убактым калган турбайбы деп. Анан жанакы айтып атпайлыкпы, эмне үчүн эмоционалдык интеллект өзгөртүш мындай өнүктүрүш керек да. Бул биринчиден ата эне өзүнө жакшы мындай суроо бериш керек. Ата энелик максатым эмнеде деп. Эмне үчүн мага ошол жакшы мамиле, бала менен жакшы мамиле эмне үчүн мага керек? Бул келечекте балама кандай пайда тийгизет? Изилдөөлөр жүргүзгөн, мисалы үчүн эмоционалдык интеллект төмөн болсо балдарда преступность деп айтабыз биз. Кылмыштуулуктун өсүшүнө алып келет. Эмоциональный интеллект жогору болгону бул эмне пайданы берет экен? Бул жанакы бала чоңойгондо жакшы ийгиликтерге жетет экен. Ар кандай бир стресс болсо, ошону жакшы көтөрө алат экен. Анан кийин менталдык, анан физикалык ден соолугуна жакшы пайда берет экен. Алар аябай ден соолук жакшы болот экен да. Анан кийин өзүн бактылуу сезгенге. Ошол бир аябай чоң нерсе экен да. Мен деле ойлойм, биздин ата энебиздин эң негизги максатыбыз бул балдарыбыз келечекте бактылуу болсун депчи. Бактылуу, ийгиликтүү, анан кийин ошол нерселерге. Сиз ушу ата энелерге өспүрүмдөрдү жакшы түшүнүүгө кайсы китептерди, кайсы кинолорду сунуштайт элеңиз? Кино менен китеп бул аябай бир жакшы жардамчылык. Кинону көргөндө мен айтам, любой кинону көргөндө эмоционалдык интеллектти өнүктүрсө болот. Кинону көргөндөн кийин, мисалы үчүн өспүрүмдөр менен кинону көрсөң же өзүң көрсөң, бул эң биринчиден ручка менен көрүш керексиң да, ручка менен, дептер менен көрүш керексиң. Анан кийин ар бир ситуация болуп атканда, эмеде кинодо, кинодо өзүң жасасың да, мен могу жерде моундай сезимдерди сезип атам. Эмне үчүн андай сезимдерди сезип атам, Бул эмнени көрсөтүп атат мага, да? Ошол биз кинону жөн эле көрбөй, анализ кылып көрсөк, ошол да биздин интеллектти, анан биздин эмпатияны өнүгүштүрөт экен да. Ошол аябай жакшы. Анан кийин балдар менен дагы ошо кино тууралуу сүйлөшкөн жакшы экен да. Балдардан сурап туруш керек да. Сен кандай кинолорду жакшы көрөсүң? Эмне үчүн ал кинолорду жакшы? Эмне үчүн именно ошол герой сага жакты депчи. Анткени балдар, анан өспүрүмдөр психологияда проекция деген сөз бар да. Булар именно герой менен өзүн проекция кылат да көбүнчөчү. Анан айтат, кээ бир кезде карасаңар, мындай жаман геройлор көбүнчө жагат да өспүрүмдөргө. Могу герой крутой экен, анан кийин мындай экен. Анан сурасаң, ошол жерден ата эне өзүнө көп жоопторду алып алат да. Бул жетпей жатыптыр. Бул жетпей жатыптыр. Могу маселе азыр буга аябай мындай важный болуп атыптыр деген эме да. Ошондой, ошентип эметсе, ар бир нерсени жашоодо мындай колдонсо болот да. Ошо эмоциональный интеллектти өнүгүш үчүн да. Китептер болсо, мен бүгүн ошо китептерди алып келдим. Бул аябай сонун китептер. Бул китептер мага дагы аябай жардам берген өз убагымда. Бул мондай сонун китеп. Бул орусча китептер. Мен ошо ойлойм, ошо орус китептерди дагы мындай кыргызчага которсо, китептерди азыр көп го. Жакшы китеп мындай да, сапаттуу китептерди, сапаттуу мындай маалымат табыш үчүн дагы бир эме кылыш керек, аракет кылыш керек. Бул аябай сонун китеп. Как говорить, чтобы дети слушали, и как слушать, чтобы дети говорили деген. Аябай сонун мындай практический сонун бир эмелер менен берилет да. Сөзсүз. Бул жерде мен ошо өзүм эмоциональный интеллект окугам, ошо Виктория Шиманская деген Россиядан өзүнүн бир платформасы бар. Бул повороты взросления деген именно өспүрүмдөр үчүн да. Бул жерде бул китеп өспүрүмдөр үчүн да. Өздөрүнө берип койсоңор, бул көп мындай суроолорго жооп табат да бул китепте. Бул китеп сонун жазылган, бир четинен психолог айтып берет, бир четинен жанакы ошо тренер сүйлөп берет да. Психолог болсо ички дүйнөсүн айтып берет, тренер болсо жанакы именно кандай
өзүн кандай реакция кылыш керек, поведениясы кандай болуш керек, ошону сонун айтып берет. Анан могу сонун китеп, бул китептин баарын Wildberries'тен заказ кылса болот. Давай договоримся деген, как не потерять связь с подростком. Бул китеп сонун жазылган, мондай именно алгоритмдер менен сүрөттөрү бар да. Ар бир, допустим, мынакей сабак жасабаган кезде ата эне кандай өзүн эметиш керек да, эмне үчүн сабактарын жасабайт, сонун да, эмне үчүн мисалы үчүн кечке эле телефондо отура берет. Ушу сонун китеп экен. Да, аябай сонун китеп. Бул китептин баарын Wildberries'тен заказ кылып, орусча эметсе, бул дагы жакшы бир жардамчылар болот деп ойлойм ата эне үчүн. Сонун, аябай пайдалуу болду. Чоң рахмат Наргиз айымызге. Ушул биздин бүгүнкү маегибизди жыйынтыктап жатып, ата энелерге дагы кайрылып кетким келет. Балдардын ушул эмоцияларынын, ар бир эмоцияларынын бар болушуна жол берүүбүз керек экен. Кичине чагынан канчалык эртерээк баштап эмоцияларын тааныганды, аларды сезгенди, ошолорду жашаганды үйрөтсөк, өспүрүм куракта ошончолук жеңил болот экен, сиздин адистин сөзүнө таянып айтып атам. Анан ушул балдарга эмоцияларын таануу үчүн ушундай маанилүү оюнчуктарды да тандап алып берүүгө чакырат элем. Азыр ушул мультфильмди көрсөтүп, андан кийин ушундай оюнчуктарды алып берип, анан ушул эмоциялар жөнүндө көбүрөөк айтып берсе, бала дагы өзүнө түшүнүү дагы жакшы пайда болот экен. Бул оюнчуктарды бизге Артик деген дүкөн сунуштады. Сиздер дагы биз шилтемесин калтырып коебуз. Инстаграмдан таап, сатып алсаңыздар болот. Бүгүнкү чыгарылышыбыз ушун менен жыйынтыкталып жатат. Дагы алдыда көп кызыктуу өспүрүмдөрдүн өнүгүүсүнө арналган темаларды дагы камтыйбыз. Сөзсүз комментарийге өзүңөрдүн пикириңерди жазыңыздар, суроолоруңарды жазыңыздар. Ошол суроолорду биз адистерге да берип жооп алганга аракет кылабыз. Жакшы, аман эсен туруңуздар.